Азыркы күндө мына чыгырганы чечкен маалда урмат кылгандар, ар түрдүү суроолор жаралышы мүмкүн. Мына мисалы мамлекеттик чыгыра бир айылдын ортосунан чекесинен өтүп калышы мүмкүн. Ошол маалда бир айылдан 5-10 үй жабыркап калышы мүмкүн. 5-10 үйдү көчүрүшүбүз мүмкүн. 5-10 үйдү кандайдыр бир деңгээлде агроттордун же үйлөрүн алмаштырышыбыз мүмкүн. Же ошол үйлөрдү бузуп, ошол жерге чыгыраны салышыбыз мүмкүн. Ошондой маалда дагы ызычуу кылып чыкпастан айыл эли өзүгө чогулуп сүйлөшүп, эй туура, бул жерде чыгара өтпөсө, бул жерден өтпөсө, ал ушул үй бузулбаса анда болбой калат деп бири бириңерге түшүндүрүшүңөр керек. Бирок мамлекет ар бир жабыркаган ошол айылдагы элдерге үй бузулуп калабы, үйүн башка жага көчүрүш керек болуп калабы, агородун алыш керек болуп калабы, мамлекет анын бардыгын силерге кайтарып берет. Кайтарып берет. Силер үйүңөрдү бузуп таштап эле көчөгө таштап койбойт туугандар. Так, муну туура түшүнгүлө. Эгерде кимдир бирөөнүн үйү ошого туура келип калган болсо, анда макул болуш керек. Мамлекеттин чек арасы үчүн, мамлекеттин чек арасын сакташ үчүн ушул үйлөрдү бергенге жана жылып башка жака жашаганга макул болуш керек. Муну туура түшүнгүлө. Анан эртең дагы ушуган дагы ызычуу салып жүргөнүңүздөр. Дагы бир ызычуу болуп бири-бирине бир түшүнбөстөр болуп жүрбөсүн. Анан ары мына жаштар айрыкча мына бул жерде бир 80% жаштар отурасыздар. Аталарыбыз отурат, урматтуу апаларыбыз отурат, урматтуу жаштар. Силер жардам бергиле. Мамлекеттин бүгүнкү күндө чечилип аткан чек арасы чечилип кала турган болсо, эртең Кудай каласа силердин бала чакаңардын небере чөбөрүңөрдүн келечеги болот. Ошон үчүн силер жардам бергиле. Мамлекетибизде мына канчалаган мамлекеттин башчылары кетти, мына жакынкы эле нерселерди айтсак, эгемендүүлүктөн бери мына быйыл эгемендүүлүгүбүз 30 жыл болот экен. Так Аскар Акаевич кетти, чек ара чечилбеди. Курманбек Салиевич кетти, чек ара чечилбеди. Алмазбек Шаршенович кетти, чек ара чечилбеди. Сооронбай Шарипович кетти, чек ара чечилбеди. Мына эми азыр Садыр Нургожоевич келди, ушул маалда чечебиз деп аракет кылып аткан маалда силер дагы жардам берип чечип алышыбыз керек. Тез арада чечип алышыбыз керек.